Бийлик 1 январда Алатоо аянтына туура эмес желе келингенин мойундады. Матраимов менен дос болбой калганын айткан ырчы талкууда. Орто сай базарындагы соодагерлер иш ташташты. Ушул жана башка кабарлар менен берүүнү баштайм, саламатсызбы. Сүлүктүү шаарында уранды алдында калган 2 кен казуучу куткарылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлап, видеосун жарыялады. 1-2 Кырсык тууралуу маалымат шахтанын кызматкерлери тарабынан 7 январда саат 19:49 түшкөн. Куткаруу иштерине 18 куткаруучу тартылып, жарандар тез жардам кызматына өткөрүлүп берилди. Соцтук тармакта номер 152 автобустун айдоочусу аны видеого түшүрүүгө аракет кылган жүргүнчүнүн телефонун сындырып салган тасмасы тарап жатат. Маалым болгондой, жүргүнчү жол кирени тулпар картасы менен төлөмөк болгон. Бирок айдоочу андан накталай төлөөнү талап кылган. Сейчас я милицию позвоню. Вот, смотрите, он что делал. Смотрите. Деньги спрашивал, когда я начал вот видео делать, и он ударился и сломал сотку. Вот, смотрите. Кала башкармалыгы автобустун айдоочусу линиядан чыгарылып, иш техникалык кеңештин кароосуна берилгенин билдирди. Алатоо аянтында өзгөртүлгөн желек салтанаттуу көтөрүлдү. Бул ирет парламент тарабынан кабыл алынып, президент кол койгон дизайндагы туу илинди. Иш-чарага спикер Нурланбек Шакиев баштаган депутаттар, өкмөт башчы Акылбек Жапаров баштаган жетекчилер жана мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов катышты. Айрым басылмалар аянттагы туу жаңы алмаштырылгандан кийин бир саатка жетип жетпей кайра жаңысына алмашылганын жазышты. Маалыматтарга караганда жаңы илинген туу айрылып калган. Биринчи январ күнү таңертең борбордук аянтка жаңыртылган желек илинген. Бирок ал парламент кабыл алган вариант эмес экени ачыкталып, коомдук нааразычылыкты жараткан. Ал эмес жаңы илинген туунун нуру 40 эмес эле 39 болуп калганы да айтылып, бийлик тууну түшүрүп нурларын кайра санаган. Ал эми бүгүн мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов бийлик шашылыш түрдө адашып туура эмес макулдашылбаган вариантын ээлеп алганын тастыктады. Ошентип биздин туубуз дагы бүгүн көтөрүлдү. Моюнга алып кетишибиз керек, адегенде эле ушу жаңы жыл төрү менен балким жакшы ниет, жакшы тилек менен жаңы жылды жаңы туу менен тосолду деген жагдайда толук такталбаган, толук кароодон өтө элек туу илинип бир тобуз үчүнү да жаратып жиберди. Бул тууралуу дагы биз кийинчерээк кеп кылабыз. Себеп дегенде бүгүнкү туу болсо жогорку кеңеш тарабынан 3 окуудан кабыл алынган. Өкмөттүн токтоо менен бардык параметрлери, өңү, түсү, узун туурасы, кандай даярдалыш керек, кандай кыралда өзүнүн жобосу менен негизинде бүгүнкү туу накта кабыл алынган туубуз жаңырды. Биз эми мындан ары ошо желек астында жаңы өзгөртүлгөн толуктолгон туубуздун астында биригип ынтымакка келишибиз керек. Учурда соцтүүндүн колдонуучулары бир апта бою расмий эмес туунун илингенине тиешелүү адамдар жооп бериши керектигин жазып талап кылышууда. Өкмөт дагы Дайырбек Орунбеков дагы Алатоо аянтында 1 январда илинген туу кимдин чечими, кайсы токтом менен кабыл алынганы тууралуу түшүндүрмө бере элек. Ал арада соцтук тармакта ырчы Бекборбиевдин Райымбек Матраимов коррупция боюнча күнөөсүн мойнуна алган учурдан баштап ал менен достук мамилесин токтотконун айтканы талкууланып жатат. Коррупциядын коррупциялык баягы акча төлөдү го 2 миллиард. Ошол нерсени мойнуна алган күнү мен токтоттум, мисалы үчүн коем дедим. Эми коррупционер эмесмин деп айтса, мисалы үчүн магачы, ал мен коррупционер эмес деп колдоп жүрсөм, анан бир күнү коррупционермин деп туруп штраф төлөп атса, мен айттым ага, кой дозум болду эми. Эми бул жагынан да как күнөөлүү адам катары уже эме кыласың, мен анда уланта албайм. Мен уланта албайм, анда эметпей эле коелу деп
Таң ага чейин ошо мен эми ойлогом коррупционер эмесмин деп атса, эми анын күндө жанында жүрүп эмне кылып атканын көрбөгөндөн кийин ишенесиң эми, эми туура эле окшойт эми. Мага окшогондор көп да, районго окшогон байлар таможняда аябай эле көп болчу да. Ошолордун бирөөсү да деп койчум да. Анан эми андай болгондон кийин мойнуна алгандан кийин мен айттым эми баягы коррупционер болсом, анан эми кантип биягын кандай кылабыз эми? Мамилеңер мурункудай эмеспи азыр э? Жок. Ошондон кийин көрбөй калдым окшойт мен. Мурда баягы той пойлорго да чакырышып турчу элек. Анан ошол эмеден кийин же өзүм да шарт болбой калдыбы, айтор алыстап кеттиңер. Райондон дагы азыр мурдагыдай болуп элдер курчап турбаса керек, анычы качып кетсе керек, баягы айланасындагы баягы жакын достордун баарычы. Өрчү бүгүн өз дарегин айтылган сындарга мындайча жооп жазды. Учукпай коеюн дедим эле, бирок кээ бир калемкерлер аша чаап кетиптир. Райымды досук ийин кезде таштай качыптыр деген таризде. Баарыбызга кудай бар. Райымга эң кыйын кезде мен сөз тармакта, керек болсо жалгыз тургам акырына чейин. Ошондо да бүгүнкүдөй мени тытып жегендер дал көбүнесе ушул эле адамдар эле. Маекти маани берип окуп чыккандар аз экен. Сүйлөмдүн башын угуп аягына чыкпай эле жыйынтык чыгарган. Аттиң арабызда ушунчалык жапыз ой жүгүрткөн, ичи таар, көрө албастар көп экени өкүндүрөт. Мен ал жоопту айтып жатам. Коррупционер эмес деп какшап жүрүп, мойнуна алган соң соц тармактардан колдоомду токтоттум деп. Бекбурбиев буга чейин Райымбек Матраимов менен жакын мамиледе экенин айтып, колдоп келген адамдардын катарында болчу. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бул арада Ош шаардык мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгы бажы кызматынын төрагасынын мурунку орун басары Райымбек Матраимовдун Оштогу Супаналиев көчөсүндөгү үйүнүн тосмосун бузуп жатканын маалымдады. Муниципалдык менчик башкармалыгынын башчысынын орун басары Максатбек Орозалиевдин айтымында Матраимовдун үйүнүн тосмосунун 9 метри муниципалдык жерге тиешелүү. Кала бийлиги короону курчаган дубалды алуу тууралуу былтыр декабрдын аягында эскертүү берген. Мурдагы бажычынын үйүнөн эч ким комментарий берген жок. Буга чейин эркин журналист Ыдырыс Исаков Матраимовдун үйүнүн короосу муниципалдык жерге кирип кеткендиги тууралуу видео жарыялаган. Матраимовдун үйүнүн алдында турам. Билесиңер, муну дарбазадан эч кире алган эмеспиз, нары өтө алган эмеспиз. Акыры ал кезде көрсө Атамбаев буга болушу отурган экен, кийин Сооронбай Жээнбеков өзү болушу отурган экен, адвокат болуп отурган экен. Эми адвокаттар жок болуп, бийликтеги жөлөгөн таяган кишилер жок болуп, бүткөндөн кийин гана эми ушул дарбаза ачылган. Кече айтканмы, бүгүн ачышыптыр, жакшы. Бирок азыр мынабу дарбазаны муну эки бөлүгө алын элек. Ал бир. Анан анын аркы жакта бир темир турат, ал алын элек. Ал эки. Анан азыр кагазын караталы, кагаз боюнча кандай экен? Себеби муну үй Ахматбек Келдибековдун үйү деп жүрүшөт. Бүгүн 8 январда Бишкектеги Орто Сай базарынын соодагерлери иш ташташты. Алар базар ээлери жердин ижара акысын төмөндөтпөй жатканына нааразы болушуда. Айтымдарында жер акынын эң арзаны 100 доллардан башталып 15 000 сомго чейин болууда. Нааразычылык тууралуу базар жетекчилиги комментарий бере элек. 6 декабрда Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев базарлардын ээлери соодагерлерге шарт түзбөсө, ижара акыларын төмөндөтпөсө базарларды мамлекетке өткөрүүгө саясий эрк жетиштүү деп билдирген. Андан соң Кыргызстандагы бир катар базар ээлери видео кайрылуу жолдоп, ижара акыларын төмөндөткөнүн билдиришкен. Алымкадыр Бейшеналиев коронавируска каршы вакцина алып, башкаларды дагы алууга чакырды. Министр Кыргызстанда абал туруктуу экенин, бирок көптөгөн өлкөлөрдө оорунун учурлары көбөйүп жаткандыгына байланыштуу кыргызстандыктарды бет каптагынууга жана COVID-19 каршы эмдөөдөн өтүүгө чакырды. Кабарлардын күнгө алынган топтомушулар болду. Күнүңүз ийгиликтүү болсун.